2022-жылдын 31-майында Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университети 90 жылдыгын белгиледи. Аталган салтанаттуу иш чара окуу жайдын чоң жыйындар залында өтүп, ага Корея Республикасынын Кимён университетинин ректору келип катышты. Ректорго эки университеттин достугуна жана алакасын өнүктүрүүгө кошкон салымын эске алып, Кыргыз улуттук университетинин ардактуу доктору наамы ыйгарылды. 중앙아시아 지역의 대표적인 대학인 이곳 키르기스탄 국립대학교 개교 90주년에 참석해서 축하의 인사를 드릴 수 있게 되어서 매우 영광스럽습니다. Это для меня большая честь присутствовать на этом месте, чтобы поздравить вас с 90-летием вашего прекрасного университета. 저를 이렇게 영광스러운 자리에 원장님과 여러분께 깊은 감사와 존경의 말씀을 드립니다. Хочу передать большую благодарность за то, что меня пригласили господину, прежде всего, господину Садыкову и всем профессорам, и всем присутствующим. 경민대학교 가진 모든 사람이 여러분께 축하의 인사를 드립니다. Весь коллектив университета Гимён поздравляет вас с этим замечательным событием. Ошондой эле 90 жылдык мааракеге мамлекеттик тил комиссиясынын жетекчиси Каныбек Осмоналиев, бир катар райондук администрациялардын жетекчилери жана мамлекеттик ишмерлер келип катышты. Алар өз сөзүндө окуу жайга куттуктоо сөзүн арнап, университеттин кызматкерлерине ыраазычылык каттарын ыйгарышты. Ушу биздин сүйүктүү университетибиз кылымдар арта берсин. Буюрса 200 жыл, 500 жыл, 1000 жыл деген тарыхка ээ бололу. Анан ушу университеттин эжелерине, агайларына чоң ыраазычылык билдирип кетким келет эле. Ушу бизди окутуп, чоңойтуп, дагы да ушу бизден кийинки поколенияларга дагы насаатчы болуп келип бергенине. Иш чаранын жүрүшүндө Ички иштер министрлиги, Билим берүү министрлиги, ошондой эле окуу жайдын атынан билим берүү жана келечек муундарды татыктуу тарбиялоодо салым кошкон университеттин профессордук окутуучулук курамына жана кызматкерлерине ардак грамоталар, ыраазычылык каттар, жогорку даражадагы наамдар жана төш белгилер тапшырылды. Биздин Кыргыз улуттук университетинин жалпы жамаатына, жетекчилигине чоң ыраазычылыкты билдирип кетмекмин. Ошондой эле билимдин, акыл эстин сайыпкери катары жалпы улуттук университеттин мугалимдерине алкыш, сый урмат каалап кетмекчимин. Ошондой эле ушул өзүнүн жолун илимге арнап, келечек муунга дем берген, дасыккан өрнөктүү педагог катары таанышына тилектешмин. Мына ушул университетке мен 58-жылы келдим эле, 64 жылдан бери ушул университетте иштеймин. Университеттин жалпы коллективин, бүт ушул мугалимдерин, студенттерин, профессор, доценттердин баардыгын тең ушул салтанаттуу күнү менен куттуктаймын. Ден соолуктары бекем болуп, баардык жагынан ийгиликтерге жетишип, окуу тарбия иштеринде мыкты ийгиликтерге жетишине тилектешмин. Себеби дегенде мына мен 83 жаштамын. Ошол 83кө келген куракта дагы мен бир тууган университетимден кол үзбөй, ошол коллектив менен бирге болуп, мына төш белги менен сыйланып отурам. Рахмат университеттин жалпы коллективине. Ден соолукта баардыгы тең ийгиликтүү иштешкен мыкты кызматкерлер болсун, студенттерибиз ийгиликтүү окуусун аяктап, биздин катарга кошулсун. Уважаемые коллеги, еще раз вас всех с праздником, всех вам благ, здоровья, счастья и процветания нашему университету. Жашасын улуттук университет! Мааракенин расмий бөлүгү жыйынтыкталган соң кореялык конокторго окуу жайдын журналистика факультетинин телестудиясына, информатика жана инновациялык технологиялар факультетинин компьютердик классына экскурсия жүргүзүлдү. Эске сала кетсек, Кыргыз-Корея достугунун аркасында аталган факультеттерге Кимён университети техникалык жабдуулар менен толуктоого жардам көрсөткөн. Да. 네, 대표에서 말씀드립니다. 우리의